Саламатсыңарбы балдар? Баарыбыз кезектеги кыргыз тил сабагына даярданабыз. Биздин бүгүнкү сиздер менен өтүүчү темабыз жат жазуу сабагы. Баарыбыз окуу куралдарыбызды алып, числону жана теманы жазабыз. Жазып бүткөн болсок, ошол бир нече тапшырмалар берилген силерге, ошол тапшырмалардын баарысын жазышыңар керек дептериңерге. Биринчи тапшырма. Туура жазылган сөздөрдү белгиле. Асы таттууларды, Бсы кара суу, Всы футбол, Гсы футбол, Дсы туяк, Эси ыңгайлуу. Демек, бул жерде кайсыл сөздөр туура жазылган, ошолорду белгилейсиңер балдар. Экинчи тапшырма. Сөздөрдүн туура эмес жазылган сүйлөмдү белгиле. Демек, бул жерде туура эмес сөздөр жазылган сүйлөмдү белгилейт экенбиз. Асы Москва аябай кооз жана чоң шаар. Бсы Антон дарыяга балык уулоого кетти. Всы жалкоонун шылтоосу көп. Адашпайбыз балдар. Үчүнчү тапшырма. Сөздөрүнүн баары туура жазылган сүйлөмдү белгиле. Демек, бул жерде туура жазылган сүйлөмдү белгилейт экенбиз. Асы Кыргызстанда пайдалуу кен байлыктар көп. Бсы дарыгердик кесип мага жагат. Всы Саякбай Каралаев белгилүү манасчы. Андан кийинки тапшырма болсо, сөздөрдүн туурасын белгиле. Бул жерде дагы кайсы вариантта сөздөр туура берилген, ошолорду белгилейбиз. Асы тирүү сөзү туурабы, же болбосо Б вариантында окшотуп жазсак туура болуп эсептелинеби? Всы качты, Гсы кашты. Дсы ызы чуу, Эси ызы чуу. Бул жерден болсо, кайсыл сүйлөмдө сөздөр туура жазылган? Каттуу жарылды, катты жарылды, катуу жарылды. Кайсы бири туура? Ошону белгилеп коебуз жазып. Бул жерде дагы кайсы бири туура жазылган болсо, ошону белгилейбиз. Жан таслим болду, жан тасылим болду, жан тазлим болду. Бул тапшырмада болсо туура жазылган сүйлөмдөрдү белгилейбиз. Асы коёндой болгон көзүн бакырайтып карады. Бсы мен алыскы ат башыдан болом. Всы сага эмне болду? Баары туура жазылган сөздөрдүн катарын белгиле. Асы увал, таяк, сараң. Бсы эмгекчил, чыдамдуу, үмүттөн. Всы тетиги, торпок, чүкө. Балдар, мен силерден туура жоопторду күтөм. Кийинки сабакта көрүшкөнгө чейин саламатта болгула.